Ош шаарында шайлоочуларды сатып алуу фактысы боюнча кылмыш иши козголуп, шектүүлөр кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин маалымат кызматы билдирет. Шаардык милиция тарабынан Ыйман Нуров саясий партиясына добуш берүү үчүн акча каражаттары таратылгандыгы аныкталган. Тергөөнүн жүрүшүндө партиянын штаб жетекчиси ар бир шайлоочунун добушуна 1000 сомдон деп акча каражаттары ортомчулар аркылуу кармалган эки жаранга берилгенин билдирген. Кармалгандар Ош шаардык милиция башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди.